Армысыздар, кадимминде агайындар. Бул не жайтсызбы демеңиздер, аяк астынан басылар энди. Каналдын али канал барысында биз бул маселени толукканда ашып айта баштадык, бирок жасыратын жок, кубанышым койнума сыймай тур. Бүгүнкү таңгы президенттин маалымдамасы казак жеринин эч качан да эч кимге сатылмайтын, чет элдикке жалга берилмейт деген жолдоо, бул жасыратын жок. 5 жыл бою биз алаңдаткан сурактын жообу. Сондуктан мен да kança жердин күн калай десе де эртең 40 адам бир жакын адам бир жакка тартатын да эртең осы менин осы сөзүмөн кийин сиздер калай айтып айтасыздар бирок мен ишиме сыймай атам кубанышым рас айтам башыларыңызга кутту болсун бул биздин балким жаңа башчынын жакшылыктарга карай жасап жаткан алгышкы кадамы деп түшүнөйк солай тилейк солай ниеттенейк себеби биз казак кашанда ниеттенетин калкпыз энди жанагы ресей депутаттарынын осындай аузына келген айткан баарлык сөздөрүнөн кийин бул мен үчүн жалпы казак үчүн өтө кубанычтуу кадам деп ойлойм сондуктан әу бастан әуелі осындай чечим кабылдаган азаматтарга зор алгысымызды билдиребиз кудай жумуштарыңызга осындай берекет осындай акыл бере берсин өз атымнан казакстан республикасынын азаматы ретинде осындай кубанычтуу кабар жеткизген күндө баарлыгы да бүгүн жакшы болуптур кутту болсун баарларыңызга